Баарыңарга салам, достор! Бүгүнкү күндө ушундай жаңыдан сайт келип чыгып калыптыр. Ссылка аркылуу киргенден кийин номерди жазабыз, анан пароль жазып, регистрацияга өтүп киребиз. Киргенде мынакей ушундай маалымат бизди тосуп алат жана ошондой эле жаңы киргендер үчүн 100 сом бонус берилет. Аны чыгарууга болбойт, себеби бул жерде минимальный вывод 300 сомдон турат. Жана Телеграм группасына кирсеңиздер болот. Бияктан сразу эле экранды карай турган болсок, VIP 1 баасы 700 сом, күнүнө 120 сом түшөт. VIP 2 баасы 1500 сом, күнүнө 270 сом түшөт. Мына ушинтип эле ылдый түшүп кете бересиздер. Ушундай виптер бар. Бирок бул жерден календарды бассак, күнүнө 10 сомдон берилет. Жана ошондой эле Телеграм группасына казына коддор келет. Ошону «сокровище» деген жерге жазсак, ушундай акчалай сыйлыктар берилет. Көрдүңүздөрбү, бул жерде адамдар алып атышат. Анан айта кетерим, бул жерден калбачылар гана иштейт да, достор, рисковый деньги, акчасын салыпчы. Анан бул жерден риск бар, достор. Мен риск бар деп эле айта эле келатам, ошондуктан каалоочуларды гана чакырамын бул жерге. Анан мынакей, достор, менде VIP 2 бар. Бул жерде күнүнө мына деген 270 сом түшөт да, күнүнө 270 сом. «Поделиться» деген жерге кире турган болсок, өзүңүздөрдүн ссылкаңыздар болот, адамдарга жөнөтүп, алардын салган акчасынан кэшбэк алып, акча тапсаңыздар да болот. Бирок адамдарыңыздарды чакыргандарда риск бар экенин айта кетерин унутпаңыздар. Мен акча чапты көрсөтүп беремин. Мынакей, достор, «Вывод» деген жерге киребиз, «Мой» деген кабинеттен. Анан мынакей бул жака суммасын жазабыз, 1100 жазып көрөлү. Так, «Окей» деп басабыз. «Вывод успешен» дейт. Мынакей, заявка кетти. Так, «Запись вывода» дейт. Мынакей, ожидание күтүп жатат 1100 сом. Азыр акчасын түшкөндө дагы көрсөтүп берем, достор. Акча салууда «Пополнить» деген жерди басабыз. Мисалы, VIP 1 баасы 700 сом, өзү эле кнопка аркылуу көрсөтүлүп турат экен. Мисалы, сиздер VIP 1ди, VIP 2ни алам десеңиздер, басасыздар дагы суммасын. Күнүнө 9:00дөн кечки 10го чейин салсаңыздар болот. Акча 10 мүнөттөн жарым саат ичинде түшөт экен. «Пополнить баланс» дегенди басабыз. Мынакей, акча салууда ушул жерден бизге мындай квитанция чыгып берет да, номер десек болот. Анан бул жерден мынакей могул номерге которосуздар, могул картагачы. Оптима банк дейт, көрдүңүздөрбү, Адила деп чыгат экен. Анан которуп бүткөндөн кийин «История» деген жагына кирип, скриншотту могул жерге жүктөйсүздөр. Мынакей, «Медиатека» деген же «Галерея» дегенди басып жүктөйсүздөр ушул жерге скриншот. Анан «Я завершил оплату» деген басып койсоңуздар, 10 мүнөттүн ичинде келип акчаңыздар түшөт кабинетке. Мынакей, достор, акчабыз түшүп калды, 935 сом, 15% комиссия кармайт экен да. Мынакей, «Запись вывода успех» деп кетти, көрдүңүздөрбү, достор? «Личное» деген жерден өзүңүздөр жанагы банктарды байласаңыздар болот, ошол жактан чыгарасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, достор! Суроолор болсо, комментарийге калтырып коюңуздар, жооп берем.